Жаман айтыш булайда, ардактуу журтум, муңайба. Качан айтыш болот деп калкыбыз түшсө убайга, анда эле башы биригип акындар табат бир айла. Сандаган акын жыйналып, сахнабыз чыкты чырайга. Тумарым кыргыз, миң жашада, турмушуң батпай ырайга. Жер сүзүп өтөм эл үчүн да, жетсе да башым күн айга. Такылдап ырдап баштайын анда, тапшырып тилдиңе кудайга. Кастарлап баркта бар жылында, карыткан элбиз сан кылым. Көсөмдөрдөн айрылып көргөнбүз турмуш тардыгын. Түбөлүк элим кыргызым, түбүнө түшпөй кайгынын. Өнөгө болуп бөлөкөң өнөрдөн издейт байлыгын. Бизди казакчаң обон салат деп сындардын уктук айрымын. Нак кыргызчаң ырдайын, кептерин айтпай жардынын. Залдагы эл кандай кабылдайт, минтип залкардын салсам кайрыгын. Эй, баракелде! Карайын анда капталды, байке кармашууга тап барбы? Таймашка бүгүн мен менен таластык агам аттанды. Азыр далыга таптап мактасам, бул дардаңдап карайт асманды. Буга чейинкиң айтышты билебиз, бир тууган агаң башкарды. Менин алып баруучуң агам деп булар айтыш сайын мактанды. Бирок бүгүн жагдай башкача, агалардын узатып минтип алып келдик жаңы жаштарды. Би Мырзаевдер буюрса бийлигин берет, аз калды. Көрдүңүзбү, байеке, бир тууган дооруң аяктап, минтип достордун доору башталды. Эй, баракелде! Ай, баракелде! Жооп бериңиз эми, аке, жооп бериңиз. Иниме жүрсөм аксана, ой, калкым мунун ичиндең ою башкараак. Бир айтыш тийсе колуна, мунун ышкырыгы таш жарат. Ал ырас, бүгүн айтышты сенин алдыгы кутман досуң аткарат. Бирок сен байкап сүйлө, жан иним, бүгүн алдартыңды сак карап, эртең элең айтышты кайра менин агам башкарат. Эмкисин нукеге берели, нукеге берели. Калкым, мен кече бир мындай түш көргөм. Түшүмдө кызык иш көргөм. Эй! Бол жолуң 2 метрдей боюман узун шиш көргөм. Көйкөлүп анын айланган мындай көк чапан кийген кыз көргөм. Анан Акматка барып жорутсам, ал багытты туура түс берген. Айла жок, бокеме барып жорутсам, ал аруу деп айтып күч берген. Эми шаабайым суу олтурат мобул шырыкты көрүп үстөлдөн. Мен өзүм Нурай деп жоруп жатты элем, аттиң ай Нурсултан болду туш келген. Ал түшүмдү түз эле табылдың атама барып жорутпай, аттиң жаңылган экен уш жерден. Мен деле, байке, түш көргөм, жерден келген шиш көргөм. Анан жашыл чапан кийинип жаркылдаган кыз көргөм. Аны Мамбет байкеме жорутсам, мага маралдай кыз деп күч берген. А бул кутман досума жорутсам, өпкөрөк бирөө чыгат деп багытын чындап түз берген. Мына дегени чыгып досумдун, бул дердең бай чыктың үстөлдөн. Мен да досумдун угуп койбостон жаңылган экем уш жерден. Ай, аттиң, ай, аттиң, бир угуп койсоң болмок экен. Жар болуп сизге жараткан жаңы эле байкең уялдың тиги Жалы району тараптан. Анан орун алган экенсиң 12-кабаттан. Мебелиң эле миллиондук, мендейдин көбүн саматкан. Айдаганың Камри, сенин айырмаң жок манаптан. Биз бир унааң араң алганбыз сыз өтүп жүрүп аяктан. Тойлордо сиз менен бирге жүрөмүн, сенин бар окшойт бөлөк сабашкаң. Чогуу эле жүрөм сиз менен, чоң сумманы мынчалык, байке, чогулта калдың каяктан? Ала барман кайраным, ой, сен менин акчамды санап сайрадың. Кашынасың эмне эле бүгүн кармагандай сайгагың? Ооба, мен ырас жалдамын, жаңы эле көчүп баргамын. Бирок ала элекмин мебелди, сен каяктан көрдүң, ардагым? Окшошпой калды кичине миллион деп айтып салганың. Бирок антсе дагы, жан иним, кээ бирөөлөрдөй мен жанагаң пейилди бузуп, элден жеп, ал беш үйдү катар салбадым. Азыр мен жашайм пааналап ал атамдын берген чарбагын. Көп элге салып добушту, көтөрүп алып комузду, көздөбөйм көбүм пайданын. Антсе дагы жаркырап, сен баардык ошол нерсенин эсептеп жүргөн экенсиң, кайраным. Азыркы кез башкача, элдин баарын карачы, сен эртеден бериң ырырдап эргиттиң дагы жыргадың. Эми кагылайын, Нурсултан, сен деле ит минип калган жериң жок, уулум деп сүйөт ар Кыргызстан, унаанын зорун айдадың. Буйруса, сеземин, иним, мендеги турмуш сенде да болот, ардагым. Жаныңдай көрүп элдесең, ушул жалпы үчүн иштеп тердесең, анан жараткан берер калганын. Эми мен кыргызыма кайрылып, бүгүн калктырдайлы, Нурсултан. Атадан калган абалкыда салттырдайлың, ой, Нурсултан. Абалкы калган өзгөчө нарктырдайлы, Нурсултан. Анткени кыргыз жыйылып эртеден бери карачы, келген элгең рахмат, ак батасын өзгөчө берген элгең рахмат. Анткени кыргыз абалтан ак мөңгүдөй пейилиң, ала тоодой жүрөгүң. Өйдө чыксам өбөгүм, ылдый түшсөм жөлөгүм, мен өзүңдү жакшы көрөмүн. Илгертен кыргыз айткандай, баятан акындар ырдап төккөндөй, силер көргөн күндү көрөмүн. Андыктан, Нурсун, бүгүн бир айтпайлы сөздүн бөлөгүн. Ак атпай кыргыз келгенде мен даңагылтып сөздү төгөмүн. Ак калпак кыргыз калкымдын карачың апапак таңдай тилегиң. Мен ушул жагын билемин. Түбөлүк, ой, элим кыргызым, силерге түбөлүк башым иемин. Барысы болот өмүрдөң, ай, буйругу менен эгемин. Сага да жар болсун деди жараткан, сездим го жүрөгүнүн кененин. Ал ырас, өзүңүз байкең айткандай миллион сом эмес мебелиң, мен түшүндүрөйүн себебин. Тамашалап кичине таластык агам, дардаңдап эмне деп иеттегеним. Эй, анан жакшы айтып кеттиңиз ар бир ойдун тереңин. Мен эмнегең айттым үй жайын, азыр элимең айтып беремин. Азыр миңдеген кыргыз жараны жер чукуп иштеп чет элден, жер алсам дешип мекенден, талыкпай иштеп чет элден, тамалсам дешип мекенден, тоосумал кыргыз көчүүдө. Тамалганды мындай кой, топурак буйрубай өз элден кыйындар жүрөт чет жакта. Кыргыздын туусун көтөргөн жыл сайын канча жаштарың жылууда кыргыз жеринен, жылуулук издеп бөтөндөн. Мигранттар камалбай, мигранттарың сабалбай, кыргызга келер күн келсин. Күн түнүң иштеп көшөргөн алардын баары кайрылат бөркүмдөй эле сезем мен. Ырыска балкы кыргызым, ыр күлкү кетпей көчөңдөн. Азыр ойлоп олтурсам, интернетте бакырган адамдын баарың акылман. Курсагыңды кетирем, курсума кел деп чакырган аларды карап олтурсаң, адашасың акылдан. Анча мынчаң эркектер айырмасыз катындан, адамдар арбып баратат, ашурсаң кайра таш урган. Күнөөгө батам дебестен бирөөгө барып кашынган, кечээ журтум деп жүрүп атылган. Үлгүң алсак жарашат Жусуп менен Касымдан. Бирдиктүү кезде биздин эл бир топтор бизден жашынган. Бир убакта кыргызым Орто Азияны сапырган. Эгемендик күн келип, үй бүлөмдү багам деп таруудай кыргыз чачылган. Бар болгун улууң, аруң эл, бак кетпесин башыңдан. Азыр ойлоп олтурсам, бирөөсү чанып комузду, бирөөсү туурап орусту, агымга кирип бирөөсү чала кыргыз болушту. Чет жактан келген жамандар четинен элдин оюшту. Кытмырлар жүрөт ойлонуп, кыргызды кантип жоюшту. Алгысы бар чөл кылып Ала Тоо кыргыз конушту. Алыс кылсын жараткан ак калпак элден согушту. Анткенимдин себеби, бир кезде кан жутса баба кылычы, бүгүнкү элдин ырысы уу жутса баба кылычы, учурдагы элдин ырысы көркөмү көздүң арбаган. Көп жерди бабам арнаган. Кыргызым, улуң, аруң эл, кылымдык жолдон тайбаган. Башканын салтын туурашып баш ийдиң эле кай бабаң. Тилибиз тилден кем эмес, динибиз динден кем эмес. Оң чыгараны чамбаган, генийлерди чыгарган гениңден, кыргыз, айланам. Теңдешсиз Манас жараткан тегиңден, кыргыз, айланам. Кыргыз деп согуп жүрөгү, кызматын кылсын ар балаң. Эң өзгөнүң ээрчип куурабай, өзгөнүн салтын туурабай, калкым, өзүңө келчи кайрадан. Эй, баракелде, баракелде! Кем эмес бекен, ташка тамга баскандай таасын ырайтып, кадаган мыктай кептерди кара нөшөр ыр төккөн керемет жүк болду. Терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, урматтуу агайын туугандар. Сиздердин дем акындардын кеби үчүн эң мыкты колдоо. Сиздердин колдооңуздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Төртүнчү жуптун алган упайы: Эсенбек Кийизбаев 43 упай, Чыңгызхан Кожош 48 упай. Эмесе каныбызды дүрбүтүп катуу айтыш курган бешинчи жупка берген упайыңыздар: Арген Биймырза уулуна берген упайыңыздар 9, 9, 10, 10, 19. Атаандашы Нурсултан Малдыбаевка берген упайыңыздар 10, 10, 9, 10, 10 жана дагы 10. Бар болуңуздар.